Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен бул сапар Кызыл Кыя деген шаарга кетип баратам. Мына ошол Кызыл Кыя деген шаарга бүгүн «Менин энем» программасынын энесин эмес, жездеси менен эжесин куттуктаганы кетип баратам. Анткени Москвадан Уулжан деген сиңдиси, балдысы тагыраагы, ушул Султан, Нуржан дегендин бүгүнкү ушу балдарына бир сүннөт той берип аткан экен. Ушул майрамына, кош майрамына карата өздөрүнүн бир ушул программа аркылуу ой, тилек, максаттарын билдирүүнү ниет кылышкан экен. Мына ошол жакшылыкка баратамын. Азыр саналуу мүнөттөрдө мен ошол Кызыл Кыя шаарындагы Султан, Нуржан дегендин куттуу ордосуна жетип барамын. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр Кызыл Кыя шаарынын совхоз Өрүк бак деген айылына келдим. Ушул Гүлжан, Нуржан, Султан, Нуржан дегендин үйүнө Гүлжан, Уулжан, Адылбек жана башка дагы бир туугандардын ушул атайын аманатын алып келдим. Ушул программа менен келдим тагыраак. Азыр саналуу секундтарда биз ошол Султан мырзанын үйүнө кирип барабыз. Алейкум ассалам. Султан мырзанын баласы сен болосуңбу? А мынуну карма. Ассалому алейкум. О, алейкум ассалам. Ким бар үйдө? Канча, чоң уулусуңбу? А, эң чоң уулу болосуңбу? А, жакшы. Эме, апаң каякта, апаң, атаң? А, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Султан, Нуржан деген үй ушулбу? Москвада бир Уулжан деген кызыңыздар бар беле? Ошол мына «Менин энем» деген программага менин жездем анан эжем деп заказ берди эле да. Бүгүнкү ушул жакшы салтанатына бир ушу эжемди сүйүндүрүп коеюн деп. Нуржан эже, сизби? А, жакшы. Уулжан деген Москвада сиңдиңиз бар беле? Уулжан, Гүлжан, Адылбек деген бир туугандарыңыз бар, а Руслан деген. А, ошолордун баарынын атынан мына «Менин энем» деген программа. Эже, мына гүл ушу сизге белек. Анан калгандарын баардыгын өзүм ырастап койгом, саздап койгом, билишет дейт. Ошого бул «Менин энем» деген программа, бирок бул жолкусу менин жездем анан менин энем, баягы эжем дегенге арналды да. Ошо Султан мырза, анан сиз ушул бүгүнкү жакшылык саамалыктарыңыз бар экен да, сүннөт той дейби, ошого окшогон. Ошого келип мени бир куттуктап коесуң деп өтүндү эле. Анан ушул деги эле бүгүнкү саамалык тууралуу айтып берсеңиз, эже. Нуржан эже, мына Уулжан деген сиңдиңиз атайын сизди куттуктап, ушул эстеликке калсын деп Москваданчы. Канча бир туугансыздар? Биз Үйүңүздө эмне болуп атат бүгүнкү күндө? Бүгүн балдарымдын сүннөт тою болуп атат. Ошону куттуктап коеюн деп. Мындай күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле? Таң калып атасызбы, кандай болуп атат деп? А бул жагы, а? Бирок көргөн элек бул немени. А, бул Ютубтан көрдүңүз беле? Көргөн элек. Берираак тура бериңиз, эже, мына берираак тура бериңиз, эми сизден интервью алайын. Жакындары, жанына келиңиздер, жакындары. Султан эже, сизби? А, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыздар? Уулжан деген балдызыңыз бар беле Москвада? Мына ушул менин сүйүктүү жездем, эжем деп атайын ушул белегин бергенче, анан ушул программага ушул архив кылып киргизип коеюн мен бир туугандарымы деп ниет кылган эле да. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Атайын Оштон келдим ушуну тартып кой депчи. Бүгүн аябай ушу суранып, бүгүнкү ушул жакшылыкты ушул Ютубка киргизип, программа кылып туруп, жакшы кылып туруп, бир саамалык кылып бериңиз деди эле, келип калдым. Бүгүн сиздин үйүңүздө кандай той болуп атат? Бүгүн ушу уулубузду сүннөт той кылып, ошонун тоюн өткөзүп атабыз. Даярданып атасыздар азыр. Ошого даярданып. Эл келгенче сиздерди да мен тартып калганга успеть этет экенмин да, э? Негизи эле ушул уулдарыңыз тууралуу, бир туугандарыңыз тууралуу, келинчегиңиз тууралуу деле сүйлөсөңүз болот. Жакшы бир ой, тилек, максаттарды билдирсеңиз болот да. Биз беш бир тууганданбыз, үч уул, эки кыз. Буяк жубайым. Ошо сүннөт той. Сүннөт той кылып, ниет кылдыңыздар, жакшы самалдар да. Уулжан балдызыңыз тууралуу. Улжан балдызыбыз болот. Руслан. Руслан күйөө балаңыз болот, Руслан күйөө балаңыз болот. Атайын ушу Москвадан ниет кылышып, ушул Ошолой. Кайнагасы болосуз да эми ошондо, кайнагамдын Жездеси болот. Жездеси болосуз да эми. Жездемдин ушул саамалыгын, салтанатын тартып берип коюңуз деп өтүндү эле, биз ошого келип калдык. Султан мырза бир аз сөзгө жогору окшойт, бирок туруп тура бериңиз. Эми баягы жакшылык нерсе бүтүп кете берет деп коет да. Баягы, мисалы, бүгүнкү ниеттерин билдирген бир туугандарыңызга бир өзүңүздүн каалоо тилектериңиз. Бир туугандарыма ыраазычылык билдирем. Биз мындай күткөн эмес элек, бирок сюрприз бар деп айткан болчу кечкурун. Айтты беле? Рахмат, Руслан, Уулжан, рахмат силерге, ишиңерге ийгилик, ден соолук каалайбыз. Башка деле бир туугандарыңызга ушул өзүңүздүн каалоо тилектериңиз. Бир туугандарымга. Адылбек деп айтты, Гүлжан деп айтты. Гүлжан эжеси бар, мына сүйлөтүп коюңуздар. Баардык бир туугандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Аман болушсун, ден соолуктары жакшы болсун. Рахмат баардыгыңыздарга, рахмат сиздерге дагы, рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Бул передачаны Ютубтан көрүп эле жүрөт элек. Көрүп жүрөсүздөрбү? Дайым эле көрөт элек. Жакшы передача экен дедик элек, бирок күткөн эмес элек. Ооба, биз ошентип келебиз да, атайын чакырып, атайын айтпайбыз да. Бул программанын максаты ушул. Бул аксакал. Мен эме, Султандын бажасы болом, Уулжандын жездеси. Бир тууган бажасы болосуз, э? Бир тууган бажасы болом. Айта бериңиз эми, ушу өзүңүздүн бир жакшы бир ой, тилек, максаттарыңызды. Биз эми мына Султан менен Нуржан бүгүн эми жакшылык тойлордо, эми Алла ыраазы болсун, эми ушу Алланын ыраазычылыгы үчүн ушу элге бир жедирейин деп жакшы ихсандарды кылып атат. Эми Алла кабыл кылсын дагы, бала чакасы менен көп жашасын, оорубасын, балдары, кыздары ыймандуу болсун. Анар эже менен мына кудагый киши дагы оорубасын эч качан. Ушу бала чакадан убайым көрүп, ажы энелерден, ажы аталардан болсун. Султан бажам дагы, Нуржан балдызым дагы ажылардан болсун, кыздарыны жакшы турмушка узатышсын, балдарга жакшы келиндерди алышсын. Ушинтип сюрприз кылып бизге Москвадан Уулжан балдызыбызга дагы, сага дагы чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, эч кам болбогун, иштериңерге ийгилик болсун. Жана дагы ушул сапарда жүргөн, Москвада жүргөндөр баардыгыңар оорубагыла, тынч болгула, ар кандай жаман илдеттерден алыс болгула. Эми сөздү мына Анар эже, кудагы эже, сизге берели. Анар эже. Бул эне кимдин апасы, кимдин энеси? Кимдин апасы, кимдин энеси бул аксакал? Кана, аксакалдан баштайлы, мына аксакалдан баштайлы, аксакал. Султан мырзанын атасы болосуз да? Ва баракату. Мына энди балдарыбыз, кыздарыбыз, келиндерибиз баардыгы тойдо, тойду башташты, сүннөт тоюну. Өмүрлөрү узун болсун, саламатта болсун, көптү катарда ойноп күлүп жүрсүн, кызылдар колдосун. Балдарыны кызматыны, урматыны көрсүн, үйлөсүн, жайласын. Көптү катарында сак саламат ойноп күлүп жүрө берсин. Амин. Амин. Аллаху акбар. Аксакал, ушундай бир сюрпризди күттүңүздөр беле? Таптакыр ойлободуңуздар беле мындай болот деп? Энди туура. Буям энди Алланын эмеси менен болот да. Рахмат, туура. Эне, өзүңүздүн бир жакшы бир энелик баягы тилектериңизди айта бериңиз. Эми мына бүгүн сиздердин үйүңүздөрдө аябай жакшы бир саамалык болгон атыптыр. Менин тилектерим ушу балдарымдын өмүрлөрүн узун кылсын Алла. Ден соолук берсин, балдарым кошкону менен кошо арысын, кошо карысын. Алла берген фарзанттары ымандуу болсун, инсаптуу болсун, мээр акыбеттүү болсун. Эли журтубуз тынч болсун, калкы калайыгыбыз сактасын. Эли ушулардын катарында ушу үй бүлөлөрү менен, бала чакалары менен ден соолукта жакшы жашагандарына Алладан тилеп кетемин. Амин. Кудая эмне тилесе, тилектерин Алла берсин. Уул кыздуу болушту Кудайым, уул кыздардын өмүрлөрү узун болсун, балдары эгиз болсун, бактылуу болсун. Ушул уул кыздардын убайын көрүп, тең арып, тең карышын Алладан сураймын. Рахмат. Кудай ана ушул сапарда жүргөн кызыбыз алганы менен кошо арып, кошо карысын. Эмне тилесе, тилегин Алла берсин. Максат мурадыга жетсин, заманыбыз тынч болсун, дайыма мына ушундай тойлорго улансын, той казынага улансын. Эмне тилесе, тилегин Алла берсин, сак болсун, саламат болушсун. Амин, амин. Ого, эне аябай сөзгө чебер экен, а? Кемпириңиз аябай сөзгө чебер экен. Журналист болоюн деп барып, кийин болбой калган окшойт чамасы. Сиздер тура бериңиздер мындай болуп туруп. Кийинки мынакей эже, аха, бүгүнкү саамалык тууралуу, мына сюрприз тууралуу, мына ушуну кандай таасирленип атасыз, эже? Биздин энебиз эми менен. А сиздер да кошумчасыздар да буга. Нуржан бир тууганыбыз экен, Султан күйөө балабыз. Ушулардын тойлору жакшы, ийгиликтүү болсун, балдарынын жакшылыгын көрсүн, эч нерседен кем болбосун. Ошол бизде Уулжан сиңдибиз менен күйөө балабыз Руслан экөөгө да чоң рахмат. Ушинтип бизди неме кылып, түз эфирде байланыштырып, сүйлөштүрүп атканыңа силерге да чоң рахмат. Рахмат, эже. Жакшылык болсун. Рахмат, эже. Аз аз сүйлөйт экенсиз, сиз да сүйлөп коюңуз, эже. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Таалама чексиз мактоолор болсун. Амин. Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Ушул убакыттан пайдаланып, силер тоюңар келип отурат экенбиз. Ден соолук, Кубанычтын көз жашы, сүйүнүчтүн көз жашы да. Мына бир тууганынын салтанатына толкунданып, эже дагы толкунданып турат. Амин. Бул бир туугандардын бир тууган болгон сыйы деп билебиз. Бирок бул жерге келсек, мына ушул Султан мырза менен Нуржан айымдын, сиз бияк кайненеңиз болот, э, кайнатасы дагы мынакей өздөрүнүн баталарын берип отурушат. Тура бериңиздер. А, ким, Улжан деген кызыбы? А, тиги ким, бияка бериңиз. Немеси. Байланыша бериңиз. Кандай, Уулжан, ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүң? Куллук, рахмат, рахмат силерге дагы, Русланга, сага рахмат айтканың болсун. Жакшылыгын көрүңүздөр. Жакшы, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, өзүңөр тынчсыңар, иштериңер жакшыбы? Рахмат. Жакшылыктар болсун. Сюрпризге рахмат. Үйүңүздөрдө. Биздин атыбыздан баардыгыбыз куттуктайбыз сиздерди, жакшы көрөбүз. Туугандардын арасында жүрө бериңиздер, биздин арабызда. Айтканың болсун. Болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Рахмат, айтканың болсун. Руслан, Сыймык, мен Москвадан куттуктайбыз баардыгыбыз сүннөт тоюңуздар менен. Мынакей. Уулжан, кандайсың? Ден соолуктар жакшыбы, иштеп атасыңбы? Өзүңүз кандайсыз? Аллага шүгүр, жакшы. Сак бол, саламат бол, көптү катарда. Тапкандарыңа тилладай оор неме берсин Алла, ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Неме тилесең, Алла тилегиңди берсин. Сак бол, саламат бол. Бактылуу болуп жүрө бергин. Кошконуң менен кошо карып, кошо арыгын, кызым. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Сиз дагы ушул неберелериңиздин жакшылыктарын көрүң, тойлоруну көрүң. Ушулардын төрүдө көркү болуп отура бериң. Рахмат, рахмат. Рахмат. Тапканыңа Улхан. Барака. Түзүкпүсүң, саламатчылык жакшыбы? Ойноп күлүп жүрөсүңбү? Баракалла. Ден соолугуң жакшыбы? Баракалла, баракалла. Кандайсыз? Сен максат тилегиңе жеткиргин, бактылуу болгун, а? Саламат болгун, майли. Жакшыбы? Биз ham to'yni boshlab o'tkazib o'tamiz sekin sekin. Bo'ptir, mayli, a? Baxtli bo'l. Майли, болуптур, тоюңуздар кулук болсун. Рахмат силерге да. Майли. Рахмат. Уулжан, рахмат баардыгыңарга, Русланга, Сыймыкка рахмат айтып кой. Болуптур. Кандайсыздар, бир туугандарым, жакшысыздарбы? Баарыңыздар жакшы жүрөсүңөрбү? Нуржан эже, Султан жезде, тоюңуздар менен куттуктаймын. Ушу балдарыңыздардын сый урматын көрүңүздөр, ден соолукта болуңуздар, ар дайым үйүңүздөрдө той болсун, жакшылыктар болсун. Биз Москвадан куттуктайбыз силерди. Жанын така тажеңелери баардыгы мына ушулар. Ушасы бар, тагалары, көлөлөрү. Келе бериңиздер, бери, бери келе бериңиздер. Кана, аксакал, өзүңүз баштай берет окшойсуз. Бүгүнкү ушул салтанат тууралуу, ооба. Айта бериңиз. Тойлору көп болсун, жээндердин тойлору куттуу болсун. Той кылат, тойлордо жүрүшөлөр да. Жакшылык күндөрдө жолугуша берели, кудай кааласа. Болду, аябай кыска сүйлөдү. Кана, сиз? Шоно болуп калды да. Ушундай той кыла берсин жээндер, тынч болсун. Тойдон тойго жеткизе берсин. Баардыгыңыздар саламат болуңуздар. Рахмат. Мындай жээндер неме кыла берсин, өнүгө өсө берсин. Мындай тойлорду кыла берсин. Үйлөрү куттуу болсун. Болдубу? Салам ишкерди. Сүйлөп, сүйлөп кириңиздер, сүйлөп. Кошо арып, кошо карып жүрө берсиндер. Амин. Оптом бир сүйлөп эле кирип кетет экен да туугандары. Айта бериңиздер. Бул келиндер сүйлөйбү, сүйлөбөйбү? Така тажеңелери болду булар баардыгы. Бир тууган тагалары, тажеңелери булар баардыгы. А, тойлор болсун, тойлор болсун. Султан мырза, Нуржан айым, мына бүгүнкү ушул Уулжан деген Москвадан атайын сюрприз уюштурган сиңдиңиздин, бир тууган сиңдиңиздин сюрпризи сизде кандай таасирлентти, жездесиң кандай таасирлентти? Биз күткөн эмеспиз, айткан эмеспиз. Рахмат баардыгы үчүн. Сүйүнүп атасыздарбы же? Сүйүнүп атабыз. Эмне болгонун түшүнбөй атасыздарбы? Тамаша, тамаша. Албетте, бул майрамдык салтанат, сүннөт той деген бул дагы чоң бир тойлордун катарына кирет да, туурабы? Эгерде сиздер ушул Уулжан, Гүлжан, Руслан күйөө балаңыздар, ушулардын жана башка бир туугандарыңыздардын ушул кылган ниеттерине, жакшылыктарына ыраазы болсоңуздар, анда биз дагы программанын максатына жеттик деп ойлойбуз. Нуржан эже, урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасын көрүүчүлөр, сиздер дагы эгерде бир тууганыңыздарды, ата энеңиздерди сыйлагыңыздар келип, ушул менин энем программасына катыштыргыңыздар келсе, анда төмөндөгү телефондорго чалып, күн түн кат жазсаңыздар, биз кызматтабыз. Жакшы туруңуздар, Нуржан Рахмат. эже, Султан аке. Силерге дагы. Ооба. Тартып элди кызматын кылганыңыздарга. Жакшы туруңуздар. Сиздердин тоюңуздарды, кудай кааласа, миллиондогон аудитория көрөт деген ниеттебиз. Рахмат. Тоюңуздар тойго улансын. Жүрөгүмдүн түпкүрүндө жашайсың, сүйүүм чексиз сага дайым, бир тууганым. Кудай берген мага кымбат байлыктарым, нарым өттө дартым уккан сырдаштарым. Жаратканым узун өмүр, ыйман берсин. Бул бактыма бар болгула, туугандарым, бир туугандар, бар болгула баарыңар. Күн нурундай жетет мага табыңар. Алыс жолду сапар тартып жүрсөм да, бул жашоодо мен ойлогон жансыңар.